Саламатсыздарбы, түз эфирде жаңалыктар маалымат программасы күндүн орчундуу окуя кабарлары менен тааныштырып, студияда мен Азамат Байетов кызмат кылам. Райымбек Матраимов 1 май райондук сотунун чечими менен камакка алынган жок. Ал сотко чейинки өндүрүш иштери аяктагыча жашаган жеринен соттун уруксатысыз эч жакка чыкпоо тууралуу тилкат жазып берген. Бул тууралуу жогорку соттун маалымат кызматы билдирди. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин мурдараак берген маалыматында Райымбек Матраимовдун тергөө менен кызматташканы сотко эске алынаары айтылган. Ал кармалгандан кийин мамлекетке келтирилген 2 миллиард сомдук чыгымды төлөп берүүгө даяр экен билдирип, анын 80 миллион сомун казынага которгон. Аларда экс-премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев суракка чакырылды. Белгилүү болгондой, мурдагы өкмөт башчы коронавирус пандемиясы учурунда Кыргызстанга гуманитардык жардам жеткирүү боюнча мурда козголгон кылмыш ишинин алкагында экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматка күбө катары чакырылды. Абылгазиев бүгүн 21 октябрда саат 11:00 келиши керек. Эскерте кетсек, буга чейин мурдагы саламаттыкты сактоо министри Космосбек Чолпонбаев тергөө абагына киргизилген. Президенттин милдетин аткаруучу Садыр Жапаров улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин коррупцияга каршы күрөшүү кызматынын ишин жандандырды. Тиешелүү жарлыкка 16 октябрда кол коюлган. Антикоррупциялык кызмат коррупциялык кылмыштарды тергөө боюнча чаралардын топтому кабыл алганга чейин Конституциянын 65-чи беренесине ылайык иштеп турат. Экс-президент Сооронбай Жээнбеков 14 октябрда отставка кетер алдында антикоррупциялык кызматты жоюу боюнча жарлык чыгарган эле. Жапаровдун жарлыгы менен ал документ күчүн жоготту. Жарлык расмий жарыяланган күндөн тарта күчүнө кирет. Жаңы дайындоо. Болотбек Ибраимжанов өкмөткө караштуу мамлекеттик миграция кызматынын төрагалыгынан бошотулду. Тиешелүү буйрукка премьер-министр Садыр Жапаров кол койгон. Жапаровдун башка буйругуна ылайык Таштанбек Каймазаров мамлекеттик миграция кызматынын төрагасы болуп дайындалды. Болотбек Ибраимжанов буга чейин мамлекеттик бажы кызматынын алдындагы бажы инфраструктурасы мамлекеттик ишканасынын башкы директору кызматын аркалган. 2015 жылдын октябрь айында Республика Атажурт фракциясынын тизмеси боюнча Жогорку Кеңештин 6-чы чакырылышына депутат болуп шайланган. Жогорку Кеңештин депутаты Бактыбек Сыдыков эл аралык Манас аэропортунун директору болуп дайындалды. Бул тууралуу жеке булактар билдирди. Ал буга чейин 2005-2007 жылдары аталган аэропортто вице-президент, 2007-2010 жылдары президент болуп эмгектенген. 2015 жылы өткөн парламенттик шайлоодо Республика Атажурт партиясынан депутат болуп, быйыл 4 октябрдагы шайлоого Мекеним Кыргызстан партиясынан талапкерлигин койгон эле. Дагы бир дайындоо. Медербек Сатыев президенттик аппаратынын жетекчисинин орун басары болуп дайындалды. Тиешелүү буйрукка президенттин милдетин аткаруучу Садыр Жапаров кол койгон. Бул тууралуу президенттин аппаратынын маалымат кызматы кабарлады. Ал 2013 жылы Бишкек шаардык сотунун судьясы болуп турганда Камчыбек Ташиев, Садыр Жапаров жана Талант Мамытовду соттон актаган чечим чыгарган. Бирок андан кийин кызматынан алынган. Буга чейин жаңы дайындоолор менен президенттин аппаратынын жетекчиси болуп Сүйүнбек Касманбетов дайындалган. Эми башка кабарлардан. Бүгүн 21 октябрь күнү таңкы саат 05:00 чамасында Жалабат облусунун аймагында очогунда күчү 5 балга жеткен жер титирөө катталган. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги сейсмология институтунун маалыматына таянып билдирди. Жер титирөө Сузак районунун Көк Жаңгак шаарында, Сокуташ, Фрунзе, Бостон айылдарында, Базар Коргон районунун Базар Коргон айылында 4,5 балл, Арстанбаб айылында 4 балга чейин сезилген. Жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолору катталган жок. Улуттук банк эл аралык акча которуу системасын толугу менен ишке киргизди. Өлкөнүн башкы каржы мекемесинен билдиришкендей, республикада абал турукташып, коммерциялык банктарга эсеп ачпай туруп, акча которуу эл аралык төлөм операцияларын, анын ичинде SWIFT системасын ишке киргизүүгө уруксат берилди. Ошондой эле Эмеккан банктар кадимки иш тартибине өттү. Эске салсак, 5-6 октябрдагы башаламандыктардан кийин улуттук банк коммерциялык банктарга каржылык операцияларды токтотуп турууну сунуштаган. Ардактуу замандаштар, сиздер бул сааттарга маанилдеген кабарлардын топтомуна ортоктош болдуңуздар. Мен сиздер менен коштошпоймун. Саат 13:00 кийинки жаңылыктардын чыгарылышын көрө аласыз. Күнүңүз ийгиликтүү улансын, амандыкта көрүшөлү.